Сокулук районунун Новопавловка айыл аймагынан 3600 адам мыйзамдуу алган жерлерине курулуш иштерин жүргүзө албай убара. Себеп мындан 5 жыл мурун 500 гектарга жакын жер тилкеси берилип, Манас аэропортунун жанында жайгашкандыктан 2012 жылы өкмөт бул аймакка курулушка тыюу салган. Жер талашы эми кандай өңүттө чечилет? Кабарчыбыз Самат Асипов билүүгө аракет кылды. Мына кагылайын. Бирөөлөргө жалган чыгар бизге чын. Мынакей. Тамганды таанысаңар мынакей. Жер жөнүндөгү кызыл китеп мына. Мындан 6 жыл мурун өкмөт өлкөдөгү ички мигранттарга, жер тилкесине кезекте тургандарга Манас аэропортунун түндүк тарабындагы 489 гектар жерди берүү чечимин кабыл алган. Бул жерге Семетей аталган жаңы конуш түшмөк. 2011 жылдан тартып жер алуу укугуна ээ болгондорго кызыл китептер тие баштайт. Бирок бир жыл өтүп, документ алгандардын саны 2000ден ашканда өкмөттөн өкүлдөр келип, элден бул жерге курулуш жүргүзбөй турууну суранган. 11 жылдын этегинде бизге салынбасын. Ушул жер деген Кыргызстан деген эл аралык акыбалда жакшы аэропорт болуш үчүн дагы бир взлетный полоса кылабыз. Бул деген болбой, силерге башка жерден беребиз деп туруп бизге мораторий коюп койгон. Мындай жер тилкеси ар бир жаранга 400 ыйдан бөлүнгөн. Мына ушундай кызыл китеп азыркы учурда Новопавловка айыл аймагынын 2600 адамында бар. Дагы 1000ден ашыгы жер укугуна ээ болуу чечимдерин колдоруна көтөрүп, бирок бул жерге эч кандай курулуш иштерин баштай албай жүрүшөт. Убагында бул жердин башкы планы жасалып жатканда райондук шаар куруу кеңеши бул жер келечекте аэропорттун кошумча учуу конуу тилкеси болорун айтып каршы чыккан. Бирок ошол кездеги жетекчилер кийин пайда боло турган мына ушундай чатактарды алдын албай документтерге колдорун коюп таратып жиберишкен. Эми алардын запкысын кайрадан эле карапайым калк тартып жатат. Жаңы конуш түшүрүүгө мүмкүн эмес экенине көз жеткен соң айыл өкмөтү элге башка жерлерди сунуштаган. Белгисиз себептерден аларда берилбей калган. Кийин транспорт министрлигине тиешелүү тигучактар полигонуна токтошуп, аны жер тилкеси кылып таратууга коргоо министрлиги каршы чыккан дешет тургундар. Лесная деген жерден ушунча жер берилет ушундай экен деди. Андан мурун Мраморный деген жерди көргөзүп бул жактан. Мраморныйдан дагы берген жок. Ал жерде болбой калды. Босбол төгүдө болбой калды. Анан ушул жерде эми мына Фрунзе 1, Фрунзе 2 деген жер экен бул полигон жерлер. Минобороннун замы кол койгон экен. А Минобороннун өзү келип, министри келип бере албайм мындай дейт экен. Эми биз каякка барабыз айланайын. Биз Америкадан келген эмеспиз да. Жер ээлери жогорку кеңештин баардык фракцияларынын башчыларына, өкмөт аппаратынын жөн кызматкерлеринен жетекчилерине чейин айыл өкмөтү, архитектура жана министрликтердин бир нечесине ондогон арыздар менен кайрылганына 4 жыл болду. Оң жыйынтык чыкпай эми гана өкмөттөн расмий жооп келди. Кийинки ошол линияларды курганга, расширенияга, ошол территорияны чоңойтконго бизге территория керек деп, ошондуктан азыртадан ошо үй салына элек учурда биз альтернативдүү башка жер карап, ошол жерге мыйзамдуу түрдө алган жарандарды башка жерге жер берүү боюнча ошол жолдорун карап жатабыз азыр. Буюрса мындай бир жактуу дебейли, бирок бир нече жерлерди карап жатабыз. Ошонун бирөөнү ылайыкташтырып бөлүп берели деген ниеттебиз. Маселе качан чечилери так эмес, бирок жер тилкесине ээ болгондор Семетей конушу боюнча өкмөттүн кадамына туура түшүнүү менен мамиле жасаарын, ошол эле маалда маселеге эртерээк чекит коюлса деген үмүттөрүн билдиришти. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Коомдук 1-канал, Чүй облусу.